Бою башы деле жакшы окшойт, а? Менчи, иним, бүгүн ушул өспүрүм эсептеп алган экен бул балдар. Тартылып атат. Маалыматын беребиз. Кимге жаккан болсо, Ынтымак айылында турат ушулат. Анда эмесе баскан турганын байкаңыз, каналга катталыңыз, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Бастыра бериш, иним, ары бери. Жаштап атат. Болду, кайтар, э. Ары бери бастырасың. Аха. Баскан турганын бир эки байкасак дагы, анан маалыматын айтсак. Бул таза эле кыргыз ат бекен же аралашмасы барбы? Билбейм, баягындай сакталып турган ат эле экен, өзү кулунду алган экен ээси элечи, биз алганбыз. Аха. Жашы кандай? Жашы 3 жака. 3 жаш. 3 жаш. Аха. Бою канча чыгып калат? Бою, ака, билбейм, эми 55 менен 60тын ортосу болуш керек эми. Сен боюң канча чыгат? Менин боюм 77 чама. Ой, өтүк менен дагы кыйла барсың. Анда түзүк эле окшойт, а? Ден соолугу баары мыктыбы? Ден соолугу, жеген ичкени жакшы экен. Аха. Тарбиячы? Тарбиясы эми тарбиялаш керек дагычы. Дагы кичине барбы, а? Кичине бар. А, жакшы. Кандай курустугу, зиректиги кандай? Зиректиги жакшы экен, ака, эми биз ошо карап алдык эле көз базардан. Карапчы. Жакшы. Жеп ичкени жакшы деп атасың, а? Жеп ичкени жакшы, ака. Аха. Жакындан да тартайын, маңдайы, төшү, туяктары, арт жактары, ичкери жактары. Бою деле жакшы экен, бирок канча экенин билбейм. Азуулар сай элекпи? Асы жокпу? Дай, секин секин. Так. Так. А, мына азуу жок экен. Көрүнүп атабы? Жок. Астында жок экен. Эми мунун баасы канча болот? Ака, баасы 290 дейли, ака. 290. Дагы кем болот, э? Эми болот, ака. Өспүрүм издегендер мынакей. Азуу жок экен. 3 жаш бышты. Номурду айталы: +996 775 775 45 05 05. 45 05 05. Мына жака бастырсын, арт жактарына көрсөтөлү. Туяктары. Кичине буруп, кагып көрсөтүп койсуна кайрып. Бирок сындуу экен, эй. Бул ат мына Ынтымакта турат. Кимге жаккан болсо, кабарлаша бересиңер. Жакшы түшүп берем деп атат. Алынган аттардан экен. Болду, жарайт, иним. Ушул ат экен. Калган маалыматты ушул номурга чала бересиңер. Дастанга чалсаңыздар, дагы толук кенен маалыматты алып, жаккан болсо келип минип көрүп алыңыздар.